Саламатсызбы, 16 декабрга карата маанилүү жаңылыктар менен таанышып алыңыз. Кыргызстан менен Тажикстандын чек-араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациясынын тең төрагалары Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятимов чек-аранын 90% чечилгенин кабарлады. Бул тууралуу 12 декабрда Баткен шаарында болгон жолугушууда айтылды. Бүгүн чоң иш болду. 120 километр алдыга жылдык. Бул маселелер принципиалдуу түрдө макулдашылды. Эгер Тажикстан менен Кыргызстандын чек-арасынын жалпы узундугун ала турган болсок, 90% такталды. Бул маселени биротоло чечүүгө чын эле жакындап калдык, деди Ятимов. Ташиев тажик кесиптешинин айтканын тастыктап, чек-ара маселесине чекит коюу үчүн бир нече жолугушуу калганын белгиледи. Бизде бир нече тилке калат. Кудай буюрса, аны даяктайбыз. Ал кайсы тилкелер? Карагачтан баштап Кулунду, Максат, Арка, Арка 1, Арка 2, Жаңы жер, Жийделикке чейинки аймак. Жумушчу топ макулдашууну толук аяктадык. Мындан тышкары, Карабак, Лаккон боюнча 3 мамлекет кесилишкен чекке чейин макулдаштык, деди ал. 11 декабрда президент Садыр Жапаров Баткен облусуна болгон иш сапарында кыргыз-тажик чек-ара маселеси 2024 жылдын жазында чечилерин айткан. Кыргызстанда мектеп окуучулары аба ырайы суук болгонуна байланыштуу 13, 14, 15 декабрь күндөрү аралыктан окушат. Бул тууралуу Билим берүү министрлигинен 13 декабрда кабарлашты. Ал эми ата-энелер аралыктан окутуу жөнүндө маалымат кеч таратылгандыктан балдар мектепке барып убара тартканын айтып нааразы болушууда. Депутат Жанар Акаев мектеп окуучуларын онлайн окууга өткөрүү боюнча кеч чечим чыгарган аткаминерлерге чара көрүүнү талап кылды. Билим берүү министри доктор Кулкендирбаева министрлик эмнеге кеч чечим чыгарганын аба ырайы тууралуу маалыматты кечинде гана алганы менен түшүндүрдү. Мындай чечимди кабыл алуу үчүн бир катар критерийлер бар. Мектептердеги температура көзөмөлгө алынды. Мектептер жылуу, балдарды окутууга болот. Биз мектептердеги температурага талапка жооп бербеген учурда реакция кылабыз. Бирок ата-энелердин өтүнүчү менен буйрук чыгардык. Билим берүү министрлиги өз алынча чечим кабыл ала албайт. Аны башка мамлекеттик органдар менен биргелешип кабыл алыш керек, деди аткаминер. 13 декабрда өлкөдө аба ырайы туруксуз болуп, 14 декабрдан тарта абанын температурасы төмөндөйт. Мындан улам жайыттарда мал кармоо, унаалардын, байланыш ишканаларынын, энергетика жана коммуналдык кызматтардын иши кыйындайт. 2023 жылдын башынан бери ИИМдин электрондук базасына үй бүлөлүк зомбулуктун 11 миңден ашык учуру катталды. Бул тууралуу коомдук коопсуздук кызматынын бөлүм башчысы Таалайбек Алижанов билдирди. Анын айтымында баары болуп үй бүлөлүк зомбулукка байланыштуу 539 кылмыш иши козголгон. Мындан тышкары, жыл башынан бери укук коргоо органдары 10 миңден ашык 3 күндүк коргоо эрежелерин беришсе, андагы эрежелерди бузуу боюнча сотко 302 протокол жөнөтүлүп, 19 киши 3 күндөн 7 күнгө чейин камакка алынган. Белгилей кетсем, мыйзамда милицияга жабырлануучу эмес, ар бир жаран, үй бүлөлүк зомбулук жөнүндө билген адам, өтүп бараткан киши, жабырлануучунун кошуналары, туугандары кайрыла алат деп каралган. Баарына кайрылат элем, ачык айтып чыккыла. Эгер үй бүлөлүк зомбулукту көрүп, угуп билсеңер, кабарлагыла, деди Алижанов. Ал жыл башынан бери коомдо чуу жараткан 20дан ашык үй бүлөлүк зомбулук учуру катталганын белгиледи. Жабырлануучулардын 95% аялдар болгон. 2023 жылдын октябрында Кыргызстан дүйнөдөгү аялдардын бакубаттыгы жана коопсуздугу боюнча глобалдык индексте 177 өлкөнүн арасынан 95-орунду ээлеген. Бул көрсөткүч Кыргызстан 2 жыл катары менен Борбор Азия чөлкөмүндөгү аялдар үчүн эң кооптуу өлкө болгонун айтып турат. Орусиянын аскердик өндүрүшүн керектүү жабдыктар менен камсыз кылган бир нече өлкөдөгү 150дөн ашуун жаран жана компаниялар АКШнын санкциясына кабылды. Алардын арасында Кыргызстанда катталган Whiteman Handel Alliance ишканасы дагы бар. Маалыматка ылайык, аталган компания чет өлкөгө дароо колдонууга жарамдуу жабдыктарды жеткирүү, логистика жана бажы документтерин даярдоо кызматтарын көрсөтөт. Расмий билдирүүдө аталган компания Орусияга автоматтык эсептөөчү машиналарды жана маалыматты сактоочу жабдыктарды камтыган 100дөгөн жүк жеткирген айтылат. Ишкана азырынча бул тууралуу комментарий бере элек. Юстиция министрлигинин маалыматына ылайык, аталган ишкана 2022 жылдын 24 августунда Бишкекте түзүлгөн. Компаниянын өздүк сайтында ишкана логистика багытында иш алып барары көрсөтүлгөн. АКШнын финанс министрлиги Кыргызстандан тышкары Орусиядагы, Түркиядагы, Тажикстан жана Мальдив, Кытай, Бириккен Араб Эмираттарындагы ондогон ишканаларга санкция жарыялаганы айтылат. Буга чейин үстүбүздөгү жылдын июль айында АКШнын финанс министрлиги Кыргызстандын 5 компаниясына санкция салган. Алар Орусияга салынган санкцияны буйта өтүүгө көмөктөшүүгө айыпталган. Орус армиясынын Украинага ири масштабта кол салуусу 2022 жылдын 24 февралында башталган. Согуш бүгүнкүгө чейин уланууда.
Экологиялык долбоорлор үчүн Дүйнөлүк банк Кыргызстанга $50.000 насыя берет. Дүйнөлүк банк Бишкек шаарындагы абанын сапатын жакшыртууга $50 миллион насыя берет. Келишимге 12 декабрда финансы министри Бакыт Бакитаев кол койду. Министрдин орун басары Руслан Татиковдун маалыматына ылайык, насыя 50 жылга берилет. Каражат жеке секторго жылуулук насосторун сатып алууга, Бишкек шаарын жашылдандырууга, абанын булганышын анализдөөчү эко-лабораторияны куруп, жабдуулар менен камсыздоого, абанын сапатына байкоо жүргүзгөн 11 автоматтык станцияны орнотууга, мобилдүү 8 станцияны модернизациялоого коротулат. Хирург Эрнист Акрамов Кыргыз Улуттук илимдер академиясынын ардактуу академиги диплому менен сыйланды. Бул тууралуу 12 декабрда Тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясынын проректору Зайниддин Курманов билдирди. Улуттук илимдер академиясынын курамы көрүнүктүү окумуштуу, коомдук жана мамлекеттик ишмер, гуманист менен толукталды, деп жазды Курманов. Буга чейин профессор Эрнест Акрамовдун аты Чүй облустук бириктирилген ооруканасына ыйгарылган. 87 жаштагы Акрамов Кыргызстандагы белгилүү окумуштуу хирург, медицина илимдеринин доктору жана Кыргызстандын баатыры. 1992 жылдан бери Чүй облустук ооруканасынын жалпы хирургия бөлүмүн жетектеп келген. Акрамов 2022 жылдын мартында ошол кездеги саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бишеналиевдин чечими менен жумуштан кеткен.